Анан ар бир кадамда ийгиликтүү кылабыз, бактылуу кылабыз, аялдын үй бүлөдөгү орду, аялдын үй бүлөдөгү бакты деп ар нерселерди айтып, психолог болуп аткандар, булар кыпкызыл жалганчылар. Урматтуу эже карындаштарым, ишенбеңиздер буларга. Кыргызстандын бүгүн аялдарын, 5 аял 5 бөлүккө бөлүп алган да. Өзүнүн эрине ишенбейт, бирок ошол психолог ишенет, ошол курска катышып аткан аялдар. Сиздин бактыңызды ойлобойт ал. Ал психолог сизге бакыт берейин деген ой жок. Ал бабканы басыш максаты. Акчаны басуу, акча кылуу. Бул бизнес. Ага ишенбеңиздер. Үй бүлөдөгү бакытты каяктагы бир психолог кармап кала албайт. Сиздин күйөөңүз, сиздин эриңиз кармап калат. Ага чалып сурасаңыз, мынча доллар дейт, 200 доллар дейт курсуну. Ошо 200 долларды өзүңүзгө сарптаңа, натыйжасы супер болот. 100% гарантия берем мен сизге. Ал калпчыларга ишенбеңиздер, алар калпчылар, жалганчылар. Ал биринчи шарты өзүнүн карасаңыз, өзүнүн үй бүлөсү бактылуу эмес. 4 баласын жетим калдырып, күйөөсүн таштап, ажырашып шаарга келген ал. Биринчи шарты Бишкекке келиш да анын шарты. Анан Бишкекке келип, кичине мотиватор болуп, чала бир нерселерди үйрөнүп алып, ораторлукту үйрөнүп алып, чала сүйлөштү үйрөнүп алып, эң биринчи темасы эмне билесизби? Үй бүлөдөгү аялдын орду деп туруп сабак өтөт. Өтүп аткан темасын караң эми. Өзү бактысы жок, үй бүлөсү жок, анан бакыттан сабак өтөт. 4 жашар балада күлө турган акыбал да. Анан күйөөсүнөн иренжигендер, күйөөсүнөн капа болуп калгандар, койдой жоош эжелер алданып, ага отурат. Ал күйөөсүнө баш ийдирбейт, өзүнө баш ийдирип алыш максаты. Акчаны күйөөңүзгө эмес, өзүнө алдырыш негизги максаты. Аларга ишенбеш керек. Ажырашып келди, аратор болду, ошентип чалапла сабактарды өтөт, булар да ойлонуш керек. Буларга мыйзамдын негизинде иш кылыш керек. Мыйзамдын негизинде көрсөткөн атайын дипломдуу психологдор калса калсын, болбосо чалабатырлар, чала сабак бергендер, алардын кереги жок бизге. Психология керекпи деп. Негизи эле динде, шариятта толук түргөн түшүнгөн адамга бул психологияга муктаж болбойт негизи. Мусулман адам, динин түшүнгөн адам психологияга муктаж болбойт. Биринчиси тагдырга, экинчиси шариятка баш ийген адам муктаж болбойт.